Саламатсыздарбы? Бүгүн сиздер менен Талаш шаарындагы номер 5-орто мектебинин тарых мугалими Акматова Жазгүл Талантбековна. Анда эмесе баардыгыңыздарга көңүлдүү маанай каалоо менен мен бүгүн сиздерге 11 класстарына дүйнө тарыхынан сабак өтүп бермекчимин. Анда эмесе үй тапшырмасы менен иштөө. Үй тапшырмасына сиздерге терминдер берилген, ушул терминдер менен иш алып барабыз. Интеграция. Бул эмне? Интеграция кандайдыр бир өлкөлөрдүн, саясий уюмдардын же элдердин экономикалык, каржылык жактан биригүүсү. Трансулуттук компаниялар. Ооба балдар. Бул илимий техникалык жетишкендиктер менен дүйнөлүк алкакта байланышкан эл аралык ишканалар. Европалык союз. Ооба балдар. Өлкөлөрдүн ортосунда товарлардын, капиталдын, тейлөө кызматтарынын жана жумушчу күчтөрүнүн бирдиктүү рыногу. Анда бул эмне деген суроого жооп беребиз. Ооба балдар, бул силер билгендей эле эң алгачкы телесынак. Сыналгы деп кыргызча айтып жүрүшөт, орусча телевизор. Анда эмесе биздин сабагыбыз бүгүнкү өтө турган ушул технологиялык илимдерге байланышкан. Балдар, сабактын темасы кандай деп ойлойсуңар? Ооба, бүгүнкү сабагыбыздын темасы 3-чү илимий техникалык революция деп аталат. Сабактын максаты дүйнө өлкөлөрүнө илимий техникалык революциянын тийгизген таасирин аныктайсыңар. 20-кылымдагы ИТРдин жаңы ачылыштары тууралуу маалымат аласыңар. 3-чү илимий техникалык революциянын өзгөчөлүгү тууралуу билесиңер. Сабактагы негизги темалар. Азыркы илимий техникалык революциянын этаптары. Илимий техникалык революциянын жетишкендиктери. Илимий техникалык революциянын натыйжалары. Анда эмесе илимий техникалык революция өндүрүштөгү технологиялар, курал-жарактын, аскердик техникалардын жаңы түрлөрүнүн пайда болгон мезгилин айтабыз. Анда эмесе бул видеодо силер илимий техниканын ичинен эң биринчи компьютердик системанын пайда болушу тууралуу көрүп турасыңар. Эң алгачкы компьютердин пайда болушу. Бул ошол компьютердин схемасы. Бул мындай негизде компьютер иш жүргүзгөн. Электроник, нумерикал, интегратор жана компьютер деп аталган. Илимий техникалык революция 2 этап менен жүргөн. Биз силер менен биринчи этабы менен таанышабыз. 1940-жылдагы жаңылануулар. Эң алгачкы телевизор, эң алгачкы транзистор, эң алгачкы электрондук эсептөөчү машина, негизги 1940-жылдары адам тарабынан ойлонуп чыккан алгачкы ачылыштар ушулар болгон. Радар, алгачкы ракеталар, бомбасы, синтетикалык жип жана адамдын организминдеги иммунитет менен жана ар кандай жугуштуу оорулар менен иш жүргүзүүчү пенициллин
биринчи ойлонуп табылган. 1950-жылдарда водород бомбасы пайда болгон. Биринчи асманга учуучу жасалма спутник, реактивдүү самолет 1950-жылдарда адам тарабынан ойлонуп чыгарган. Ал эми 1960-жылдарда лазер, интегралдык схемалар, тез жүргөн экспресстик поездар пайда болгон. Экинчи этап 1970-жылы информациянын балакондук оптикалык жол менен берүү, өнөр жай роботтору, биотехнологиялык өсүмдүктөр пайда боло баштаган. Демек, адамдардын жашоосунда информацияны волокалдык оптикалык жол менен мамтеп бири-бирине маалымат бере баштаган. Ошондой эле биотехнологиялык өсүмдүктөр пробиркалардын ичине атайын адамдардын лабораториялык көзөмөлдөрү менен өстүрүлө баштаган. Чаңдаштыруунун башка жаңы сорттордун пайда болуусу баштаган өсүмдүктөрдү. Ал эми биотехнологиялар 10 киши жасаган жумуштарды роботторду жасап, завод фабрикаларда өнөр жай роботтору пайда боло баштаган. 1980-жылы чоң көлөмдүү интегралдык схемалар пайда боло баштаган. Мына балдар көңүл бургула. Өтө бекем керамика пайда боло баштаган, турмушта колдонула баштаган. Ошондой эле 1940-жылдан айырмаланып 40 жыл аралыгында 5-муундагы компьютердик пайда боло баштаган. Ошондой эле термоядерлик синтез пайда болгон. Илимий-техникалык революциянын натыйжалары техникалык революция материалдык өндүрүштү сапаттуу жагына өзгөртпөстөн коомдук мамилелерин жашоосунда жакшырткан. Адамдардын бардык аймагында дээрлик дүйнөнүн бөлүгүндө илимий-техникалык революциянын орношу алардын жашоосун эң жеңил турмушка алып келе башташкан. Анда эмесе менин темам силерге түшүнүктүү болсо, төмөнкү суроолорго жооп бергиле. 1940-жылда кандай жаңы технологиялар пайда болгон? Ооба, туура, телевизор, транзистор, компьютер. Азаматсыңар балдар. 1950-60-жылдарда кандай ачылыштар болгон? 1950-жылдарда водород бомбасы, жасалма спутник, реактивдүү самолет, лазер, интегралдык система, тез жүргөн экспресстер пайда болгон. Ооба, туура айтасыңар балдар. 1970-жылы кандай жаңы технологиялар болгон? Балакондук информация, роботтар, биологиялык өсүмдүктөрдүн өндүрүлүшү пайда боло баштаган. Туура. Анда эмесе балдар, менин түшүндүргөн сабагымда силерге жаккан эки нерсе тууралуу оюңарды айтып, өз дептериңерге түшүрүп койсоңор болот. Азаматсыңар. Анда эмесе сабактын жыйынтыктоо максатында биз азыр бул видеого тасмага көңүлүбүздү бурабыз. Бул азыркы мезгилдеги жаңы келечектеги технологиялардын пайда болушу тууралуу силер менен Петр өзүнүн оюн бөлүшмөкчү. Бул видеодо адамдардын 17-18 кылым менен азыркы мезгилдеги технологиясынын өнүгүүсү тууралуу көрсөтөт. Бул видеодон силер балдар келечектеги дүйнөнүн технологиянын өнүгүшүндө адамдардын жашоосу 30 жылдан кийин канчалык өзгөрүүгө алып келе тургандыгы жөнүндө айтып берип жатат. Бул сабакта силер менен биз адамдардын жашоосундагы акыркы 30 жылда кийин кандай фантастикалык коомдун курулушу жөнүндө силер менен сөз кылмакчыбыз.
Адамдар акырындап көзгө көрүнбөгөн сеттери менен бири-бири менен айлаша башташат, мамиле кура башташат. Келечекте сыйкырдуу коом курулат деген ойдо ушул видео тасманы силерге сунуштап жатат. Ошондуктан силерге булар адамдардан жашоосундагы негизги 5 техникалык жетишүү боюнча сөз кылып бермекчи. Биз адамдардын жашоосунда 2050-жылдарда кандай жаңы илимий техникалык өнүгүүлөр боло тургандыгын айтабыз. 5-орунда биздин мээбизди асмандагы сервиске бириктирип, бул бизге адамдын нерв системасына кошулуп, жаңы роботтук системалардын пайда болушу. Бул роботтор адамдын организминин ичине жайгашып, ичиндеги ооруп жаткан оорулардын бардыгын ошол организм ичинде жок кылат. Бул адамдардын аң сезиминдеги жана ооруларындагы эч кандай кыйынчылыктын жоктугу болуп эсептелинет. 4-орунда адамдардын жашоосунда өмүр бою жашабай өлгөн адамдардын аң сезимине алып келип, өзүбүздүн эс акылыбызга алып калуу мүмкүнчүлүгү түзүлөт. Өлгөн адамдардын виртуалдык жол менен көрүү системасы түзүлөт. Адамдар бир ойду ойлогондон кийин ошону сөзсүз түрдө ишке ашыра алышат. 3-орунда пилоту жок автомобилдер. Бул көптөгөн адамдардагы болгон тыгындарга карабастан өз алдынча жүрүүчү машиналар пайда боло баштайт. Ошондой эле бул автомобилдер адамдардын кетип аткан жолдогу кыйынчылыктарынын бардыгын жокко чыгарып, эч кандай машинадагы кырсыктарды алып келбейт. Акырындап адамдар машина айдаганды да билбей калышат. 2-орунда ойлоп чыгаруучулар үн аркылуу үйдөгү коммуналдык технологиянын бардыгын башкарууга мүмкүнчүлүк боло турган машиналарды ойлоп табат. Булардын бардыгы адамдын аң сезими кыймылы аркылуу башкарылып, бардык буюмдарды аң сезим гана менен туура ойлонуу менен башкаруу технологиясы пайда болот. Адамдардын жашоосундагы чип аркылуу адамдардын организмине жайгаштырып, мээге чиптерди жайгаштыруу менен адамдар өзүнүн ой пикирлерин машина аркылуу ишке алып барат. Ошондой эле эң биринчи орунда сенсордук экрандар. Бул экрандар аркылуу адамдар бардык дүйнөдөгү өзгөрүүлөрдү жакын арадан сенсордук негизде көрүү мүмкүнчүлүгү түзүлөт. Бирок бул адамдардагы жашоосундагы зыяндуулугу бул адамдардагы өзүн өзү сезүүсү, ойлонуусу жок болуп калуу мүмкүнчүлүгү келип түзүлөт. Матрица киносунда көрсөтүлгөндөй, сенсордук шаарлар пайда болот. Азыркы күндө акылдуу шаар проектилери түзүлүп ишке кире баштады. Адамдардын жашоосунда көчөлөрдү тазалоо, мусорларды тазалоо деген түшүнүктөр жок болуп, акылдуу шаарлар бардыгын техникалык машиналардын жардамы менен ишке ашырышат.
мынакей акылдуу шаарлар. Сабакты жыйынтыктайбыз. Бүгүнкү биздин сабагыбызда менден алган маалыматтарды силер эт турагычтай кылып майдалап, өткөрүп, өзүңөргө аласыңар. Өткөн информациялардын керектүүлөрүнүн бардыгын сандыкка салып сактап коесуңар. Ал эми керексиз информациялардын бардыгын бул себетке ыргытасыңар. Сабакта эң активдүү катышкандарга конфет, сабакка жакшы катышкандарга шаар, ал эми сабакка канааттандырылык катышкандарга эскертүү беребиз. Анда эмесе балдар, менин темам силерге түшүнүктүү болсо, үйгө тапшырмага көңүл бөлгүлө. Китептеги 261-беттеги теманы окуп, суроолоруна жооп берип, конспектлеп дептериңерге жазгыла. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат. Жакшы эс алгыла.